Саламатсыздарбан. Эфирде жаңалықтардан толықталған жарылышы студияда Алтынбек Беделов. Жана Мира Шукралиева. Алғач бұл жарылыштан қысқача. Баткен облысындағы шахталардың бірінде 3 кіші иске оланып қаза тапты. Жергілікті тұрғындар өз алдынша көмір қазып жүрішкен. Евразия біріндегі үмітті ақтыбай қалды ба? Президент Алмазбек Атамбаев Қырғызстан өз продукциясын башқа өлкелерге алып шығуының жолдарын іздеші керек деді. Аларда Қазақстанға өте албай, чекарада тұрған айдаушылардың чыдамы кете баштады. Учурда аларда күйүүчү май тартыш болууда. Кыштын келиши менен көмүрдүн баасы кымбаттап кетүү коркунучу бар. Экономика министрлиги болсо буга жол берилбейт деп кепилдик берүүдө. Баткен облысындағы Самарканды кайлы өкметінің аймағындағы шахталардың бірінде 3 кіші иске оланып қаза тапты. Өзгөчө кырдаалдар министрлігі қабарлағандай оқуя кече кечінде қатталған. Жергілікті тұрғындар өз алдынша көмір қазып жатышып, 90 метр тереңдікте иске оланып шыға албай қалышқан. Құтқарушылар 47, 45 және 30 жаштағы 3 кішінің сөгін шығарышты. Экологиялық және техникалық қауіпсіздік бойынша мемлекеттік инспекциясының мәліметіне қарағанда, биыл гендерде адам өлімі менен қоштолған 20-ға жақын сыкатталган. Анын көбү көмүр гендеринде болду. 2017 жылдын 26 октябрында Баткен облусунун Баткен районунун Самаркандагы айыл аймагынын карым участкасында шахтада өз алдынча көмүр казган 3 адамдын денеси каза болгон деген газ кулан каза болгон деген маалымат түшүп, биздин республиканын республикалық өзінші құтқару отрядынан, Тоокен құтқару қызметінен 9 құтқарушы шығып, аталған жердегі шахтадан 90 метр тереңдіктен 3 адамның жансыз денесін алып шығып, милиция қызметкерлерін өткізіп кеткен. Бир күндө киши колду болуп каза тапкан 2 милиция кызматкери бүгүн жерге берилди. Наут болгон тартип сакчылары экөө тең 25 жашта жана үй бүлөнүн улуу балдары. Бишкектин 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция бөлүмүндө ыкчам кызматкер болуп иштеген Уларбек Майрамбековду белгисиз адам бычактап кеткен. Азырынча кылмышкерди издөө иштери уланууда. Ал эми нарында каза тапкан милициянын старшинасы Адилет Жолдошбек уулу кесиптешинин огунан көз жумган. Бул факты боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлүп, милиция кызматкери менен катар эле бул кырсыктын болуусуна жол берген жетекчиликтин да жоопкерчилиги каралмакчы. Бишкекте милиция кызматкерин бычактап кеткен учур ошол жердеги видео көзөмөл камерасына түшүп калган. Окуя түнкү саат 2:30 Исанов Бөкөнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Белгисиз адам милиционерди ошол жердеги тротуардан күтүп алып, 1 мүнөт сүйлөшүп тургандан кийин билегине 2 жолу бычак менен урат. Андан соң экөө 2 тарапты көздөй качат. Бирок тартип сакчы көп узабай көчөдө улап ошол жерден жан берген. 25 октябрь күнү кечинде жумуш бүтөрүн алдында деген бүт өзүнүн иштерин, кагаздарын анан тата билдик пистолетин тапшырып, анан кийин рапорт жазып, ошо эс ал өргөсүнө деген чыккан жөнүндө билдирген. Анан жумуштан чыккандан кийин өзүнүн кесиптеш кызматкер менен чогуу деген чыгып, андан суранган экен, жеткизип ушул шаардын бир кесилиштерине чейин. Анан ошол жактан түшүп калган. Анан менин иштерим бар деп коюп калган экен. Саат 3:00 чамасында деген маалымат келип түшкөн, ушу бычактан оор жарадар алып туруп каза болуп калган кызматкер. Ошол видеонун эмесинин негизинде дагы иштер да каралып жатат да. 25 жаштагы ага лейтенант Уларбек Майрамбековдун өлүмү боюнча кылмыш иши козголуп, тийиштүү экспертизалар дайындалган. Азырынча укук коргоо органдары тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн толук маалымат берүүдөн карманышууда. Бирок жакын жоро жолдоштордун айтымында бул кол салуу Уларбек Майрамбековдун жумушуна байланыштуу болушу мүмкүн. Себеби ал 1 жылдан бери Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция бөлүмүндө ыкчам кызматкер болуп иштеп жаткан. Кылмыш иши бөлүмүнүн кызматкерлеринин арасында кадыр бар кызматкерлерден болчу. Тапшырган тапшырмаларды өз убагында жана так аткарчу. Эмне дейбиз, андай адамгерчилик жагынан да аябай жакшы адам болчу. Ар дайым өзүнүн чогуу иштегендерине, досторуна ар дайым жардамга келүүгө биринчи катарларда болчу. Ошол жакшы кызматкер болчу, жакшы адам болчу.
Уларбек Майрамбеков юбилейде 4 бир туганын улусу болчу. Ал 3 жыл мурда Россияда ички иштер министрлигинин академиясын аяктап келип, эмгек жолун 1-май районунун аймактык милиция инспектору болуп баштаган. Кызматында жакшы ийгиликтер үчүн былтырага лейтенант наамы ыйгарылып, ошол эле жылы криминалдык милиция бөлүмүнүн ыкчам кызматкери болуп дайындалат. Бүгүн маркум Уларбек Майрамбеков өзү төрөлгөн Жалал Абад областынын Ноокен районундагы Мас айылында жерге берилди. Уларбек Майрамбеков менен катар эле Нарын шаарында кесиптешинин огунан каза болгон 25 жаштагы милициянын старшинасы Адилет Жолдошбек уулу да бүгүн жерге берилди. Расмий маалыматтар боюнча маркумдун кесиптеши тапанчасын өткөрүп жатып, кокусунан ок чыгара алат. Милиционер төшүнө тийген октон улам көз абай ошол жерден көз жумган. Аталган фактыга байланыштуу кызматтык иликтөө жүргүзүлүп, милиция кызматкери менен катар эле бул кырсыктын болуусуна жол берген жетекчиликтин да жоопкерчилиги каралмакчы. Нурзат Асадыкбекова, Александр Симонов, НДС. Евразия экономикалык биримдигине артылган үмүт акталган жок. Мындай пикирин бүгүн 12 өлкөнүн жаңы дайындалган элчилеринен ишеним грамотасын кабыл алуу иш чарасында президент Алмазбек Атамбаев билдирди. Анын айтымында өкмөт тез бузулуучу эл чарба товарларын экспорттоо үчүн жаңы базарларды издеши керек. Алар коңшу Өзбекстан жана Кытай болушу мүмкүн. Мамлекет башчысы ошондой эле Араб деңизи жана Индия океанына чыгуу үчүн Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун курууну тездетүү керектигин белгиледи. Көпчүлүктүн көңүл борборундагы маселелер боюнча президенттин пикири тууралуу Мирбек Айткеев айтып берет. Урматтуу президент мырза, президент Алмазбек Атамбаев 12 мамлекеттин, тактап айтканда Беларусь, Швейцария, Нидерланд, Греция, Марокко, Мали, Түштүк Африка Республикасы, Грузия, Польша, Бельгия, Румыния, Кипрдин жаңы дайындалган элчилеринен ишеним грамоталарын кабыл алды. Расмий дипломатиялык жөрөлгөлөр бүткөн соң, президент сөз алып, акыркы абал боюнча пикирин билдирди. Анда алгач Евразиялык экономикалык биримдикке артылган ишеним акталбаганын айтты. Буга кыргыз-казак чек арасында жаралган маселени мисал келтирди. Мындан улам ал өлкө айыл чарба товарларын сатуу үчүн ЕАЭПтен башка базарларды кароо керектигин баса белгиледи. Потому что любой союз, он должен в первую очередь подчиняться договорам и соглашениям, которые заключены между участниками этого союза. Поэтому я хочу нашему правительству Кыргызстана поручить в срочном порядке решать вопросы с альтернативным рынком сбыта для сельхозпродукции, как скоропортящейся. И, безусловно, тут особо искать и не стоит. Это рынок 32-миллионного Узбекистана и 1,5-миллиардный рынок Китайской Народной Республики. Ага кошумча өндүрүш товарларын Орусиядан алып келүү же аталган өлкөгө экспорттоо үчүн вагондорго мөөр басып темир жол аркылуу жеткирүү керектигин билдирди. Ошондой эле Бишкекте сен Казакстандан эмес кара кечеде өндүрүлгөн көмүрдү жага тургандай кылып оңдоп түзөө керектигин кошумчалады. Мы должны переводить полностью теплоэлектроцентраль Бишкека на местный карагичинский уголь. Мы уже новые агрегаты заранее приспособили до местного угля, но я думаю, видимо, надо перевести все агрегаты на местный уголь. Андан тышкары Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруууну тездетүүнү өкмөткө сунуштап жатканын айтты. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС. Казахстанга өтө албай чек арада турган айдоочулардын чыдамы кете баштады. Учурда аларда күйүүчү май тартыш болууда. Кезекте тургандар солярканы алыс жактан ташып келүүгө же бирөөлөрдү жалдаганга аргасыз. Мындан улам айдоочулар өкмөттөн күйүүчү май менен камсыз кылууну талап кылып жатышат. Бүгүн чек арада күчөтүлгөн текшерүү киргизилгенине 17 күн болду.
Бұл уақыт аралығында жергілікті ішкерлерден жұмышы дейірлік тоқтап қалды. Ошондо эле чекарадағы қырдалдан улам жүк ташуучу уналардын айдоочулары заарканып, ишке чыгуудан баш тартып жатат дешет ишкерлери. Кененирээк кийинки материалда. Актылек чекара пунктунда кезекте тургандардын узундугу 12 чакырымга чукулдайт. Биз азыр эң арттан Куран жанында турабыз. Бул канча күндөн кийин бекеттен өтөрү же бул жакта канча жума турары белгисиз. Кеше келдик Бишкекке, табар алып келдик. Бизге айтты чыгып жаткандар 5 күндө чыктык деди. Осы бөчөктө 5 күн турду чыкты. Со 4 күн 5 күн чыгат. Биз азыр кезектин эң акырында турасыз да. Эми Ереванда чечилмеди кой, бери карай билмейм эми калай болот. Кыйын болду халкка э. Казакстан чек арада көзөмөлдү күчөткөнүнө бүгүн 17 күн болду. Бул жакта абал күндөн күнгө оорулуп баратат. Фуралардагы муздаткычтар өчүп калбаш үчүн машиналар күнү түнү иштетилип, азыр чек арада күйүүчү май жетишсиз. Айдоочулар солярканы бир нече чакырым алыстан алдырууга аргасыз. 2-3 биригип май ташууга жеңил машиналарды жалдагандар да бар. Бир бензовоз менен солярка алып бербейм о жигиттердин баары. Аны холодильниктер тур баары. Өзүн шөтүнө сатып алып атыр анын баарын. Бул жерде 20 тонна да бар. 20 тонна. 20 тоннадан ашып жүктөсөк бизди өткөзбөйт. Перевес деп көп штраф төлөт салат. Айдоочулар солярка издеп кыйналса, ишкерлер товар бузулуп кетет деп тынчсызданышууда. Көп жылдан бери Россия Казакстанга алма алмурт ташып иштеген Махабат Байзакова чек арада өзгөчө текшерүү башталгандан бери бизнеси дээрлик токтоп калганын айтат. 10 октябрга чейин ал жумасына аз дегенде 2 фура товар жөнөтүп турса, эми 17 күндөн бери экинчи каттамын өткөрө албай убара. Мынакей азыр бул фура менен бул фура, 2 фура менен кетип баратам. Холодильникке деле ишеничтин кереги жок да. Азыр иштеп турат, бирок бат бузулган товарга ишенич жок болуп турат да. Сөзсүз базарга алып барган жерибизден баягы ушерт болуп калып атабыз да, бузулуп кетип атат алмалар. 20 тоннаны кайда барып сатабыз? Ким жейт бизди? Кишинекей Кыргызстанга алып барып сата албайбыз да бул алмаларыбызды. Артка кайтканда деле пайда жок. Жок, пайда эч кандай убытка болот анда. Ишкерлер чек арада бир жумага жакын туруп, түйшүк тартып кошумча чыгымга учурагандыктан кошуна өлкөдө товарды мурдага караганда кымбат сатып жатканын айтышат. Өткөрмө бекеттеринде көзөмөл күчөтүлгөндөн бери Казакстанда айыл чарба азыктары тартыш болууда. Мунун айынан коңшу өлкөдө нааразычылыктар бар дейт ишкерлер. Мурункуга караганда кымбат сатып атабыз. Казакстандын элдери өздөрү дагы возникать этип атат да баягы эмне үчүн товарлар кымбаттап кетти, фрукты эмне кымбаттап кетти депчи. Анткени мынакей азыр мен кирем, мисалы үчүн 4 күндөн кийин артымдагы фуралар киришет, мен сатып алам алар кирикчи. Анткени алма жок, груша жок, завал жок. Ишкерлердин товары бул жактагы фурадагылар гана эмес, алар элден дүңүнүн алып айылдарда оролорго сактап коюшкан. Эми анын баарын качан сатып бүтөөрү белгисиз. Учурда бизнес өкүлдөрү чыгымдарын эсептей баштады. Эгер товар өз убагында дарегине жеткирилбесе, бир эле машинадан ишкер 1 миллион сомдук зыянга учурайт. Убайын тартып жаткан айдоочулар менен ишкерлерди жарандык активисттер колдоп, көңүлүн көтөрүүгө аракет кылууда. Алар кезекте тургандарга тамак таратып, сабырдуулукка чакырып жатышат. Үчүнчү жолу таратып атабыз биз тамак. Чүй областынын казактарыбыз бизди ушу колдоп кеткибиз келет. Баарыбыз бир элбиз. Кандай болбосо да баарыбыз бир болушубуз керек. Казакстан, Белоруссия, Кыргызстан фуралары турат бул жерде. Ошон үчүн биз колдоп аларды тамак таратып жүрөбүз. Эмне тамак? Плов таратканбыз, ысык тамактарды таратып атабыз. Мына бүгүн эртең менкисин келип сэндвич, анан ар бир КАМАЗга бирден сэндвич, ич чай. Бирок мындай колдоолор чыдамы кете баштаган айдоочуларды канчага чейин кармап турат айтуу кыйын. Кезекте тургандардын көбү эч ким менен сүйлөшкүсү да келбей калган. Жолду эле ачпай койло болду, мага мындан башка кереги жок. Элизат Эркин Туралтын Каныбек уулу, НТС. Ишкерлер чек ара көйгөйү келтирген чыгымдардын ордун толтуруу талабын коюп жатышат. Бул тууралуу бүгүн кыргыз казак чек арасындагы маселени чечүүнүн жолдору талкууланган тегерек столдо айтылды. Жүк ташуучулар ассоциациясы 22 ишкананын колу коюлган кайрылууну өкмөткө 17 октябрда эле жолдогон. Бирок бюрократиянын айынан алкат 21 октябрда араң кабыл алынган. Анда келтирилген зыяндын болжолдуу суммасы көрсөтүлгөн. Экономика министринин орун басары Алмаз Сазбаков ишкерлерге кандайдыр бир жардам болорун, бирок азырынча кандай багытта болору чечиле электигин билдирди. Ошондой эле бул кырдаал боюнча кыргыз өкмөтү анализ жасап, жакын арада билдирүү тараттарын айтып өттү. Бирок жүк ташуучулар мындай жоопко канаттанган жок. Алар аткаминерлердин чечкиндүү кадамдарга баруусун талап кылып жатышат. Кененирээк Мерим Ташыбекованын сюжетинде.
10 октябрьга чейин ак тилек өткөрмө бекетинен күнүгө 300-350 машина өтчү. Чек ара көйгөйү жаралгандан бери 100го жетпеген уна араң өтүп жатат дешет өкмөттүк аткаминерлер. Кечээ алар чек арадагы кырдаал менен жеринен таанышып келишиптир. Алардын айтымында учурда ал жерде 450-дөн ашуун машина кезекте турат. Алардын узундугу 9 километрге жетерин айтышкан. Бирок жүк ташуучулар ассоциациясынын өкүлдөрү чек арадагы кырдаалды кыйла аяныштуу деп айтышууда. Андыктан ишкерлер буга чейин келтирилген чыгымдардын ордун толтурууну өкмөттөн талап кылып жатышат. Мамлекет жагынан кандай жардам бериш керек? Ошол эле предпринимательдер кредит алып иштеп жатат. Ошолорго кайсы банктан алды, ошол банктан бир заморозка кылабы, убактылуу токтото турабы ошол кредитин. Ошол эле айдоочунун кредитте машинеси бар. Ошолорго условияларды коюп, дорожный карттан дагы бир башкача маселелер менен иштешибиз керек да. Оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынын абалы бүгүнкү күндө өтө аянычтуу дешет тегерек столдун катышуучулары. Кыргызстандын аймагындагы бир нече суткалап күткөнү көйгөйдүн бир гана бөлүгү. Чек арадан өткөндөн кийин азап андан дагы оор экен. Казак чек арачылары дал Кыргызстандан барган айдоочуларды атайылап күттүрүп коюп жатыптыр. Ал эми коңшулардын текшерүүчү органдарына мыйзамсыз төлөнгөн каражаттары андан өтөт. Мындай кырдаал мартка чейин созулары болжолдонууда. Өздөрүнүн машинеси менен биз тизилип турбайбызбы, очерет менен кирип атабыз. А жерде да тизилип турабыз бергизде. Кайра кирип аткандачы. А жерде Беларусьтардыкы, Россияныкы, казактыкы өтүп кетип атат да, кыргыздыкын ар түртүп коюп атат. Калып атабыз. Мына бизде видеолор бар. Видеолор неме караңыздар. Андан сырткары 30 000, 15 000 теңге дегенде жөнөлүшүп туруп атышат. Мына киргизип алып, бияктан киргизип алып, ар көздөй. Кайра Казакстандан чыгып кеткиче где-то 45 000 теңге или 60 000 теңге чейин расход болуп атабыз. Мына ушунун баарын төлөп бериңиздер. Өкмөт мүчөлөрү маселени чечүүнүн жолдорун издеп жатабыз деп ишкерлерди жооткоткону менен азырынча конкреттүү план иштелип чыкпаганы маалым болду. Ереванда өткөн Евразиялык экономикалык биримдиктин өкмөттөр аралык кеңешмесине чейин маселе сүйлөшү төлөө мөөнөтүн жылдырабыз же кандайдыр бир жеңилдиктерди берербиз. Кечээ отуруп бул маселени талкууладык. Ар кандай идеяларды угуп көрөбүз. Биз талкууга ар дайым ачыкпыз. Бирок азыр мени туура түшүнүңүздөр. Кандай жардам болорун так айтуу кыйын. Оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары бизге канчалык деңгээлде чыгым болгонун айтпай жатышат. Бирок жүк ташуучулар ассоциациясынын өкүлдөрү бул тууралуу кеңири маалымат камтылган катты өкмөт мүчөлөрүнө мындан бир апта мурда эле жолдогонун айтышты. Мы отправили от 21 международного перевозчика Кыргызской Республики. Биз Кыргызстандагы 21 эл аралык жүк ташуучу ишкананын жетекчилеринен кол топтогонбуз. Мында алардын мөөрү да турат. Бул Кыргызстандагы эл аралык жүк ташуу менен алектенген бардык юридикалык компаниялар. Биз арызды Евразиялык экономикалык комиссияга 17 октябрда жөнөткөнбүз. Бирок бюрократиянын айынан ал 21 октябрда гана өткөнү маалым болду. Алардан азырынча жооп келе элек. Биз эч кимди күнөөлөгүбүз келбейт. Бирок кыргыз өкмөт мүчөлөрү маалыматтык согуштан уттуруп жатышат. Казакстандын өкмөт башчысы кайра кайра билдирүү таратууда. А биз тараптан эч кандай жооп жок. Унчукпай коюу алардын айыптоосуна макул болгондукка жатат. Эске салсак, казак аткаминерлери чек арадагы көйгөйдүн келип чыгышынын себептеринин бири катары биздин бажы кызматындагы коррупция гүлдөп жатканын жүйө катары келтирген. Бирок бажычылар мындай айыптоолорду четке кагууда. Обвинение о риском о перетоке импорта китайских товаров. Казакстан тарап бизди Евразия экономикалык биримдигине киргенден бери Кытай товарларынын импорту кескин көбөйүп кетти деп айыптап жатат. Ошондой эле Кытай менен Кыргызстандын статистикалык маалыматтарында кескин айырмачылык бар деп айтышты. Бул туура эмес. 2014 жылы Кыргызстанга 600 000 тонна товар кирген болсо, 2016 жылы бул көрсөткүч 550 000 тоннаны түзгөн. Демек тескерисинче азайган. Биздин Кытай менен болгон соода жүгүртүүбүз 2016 жылы 41 миллиард долларды түзсө, казактардыкы 46 миллиард долларды түзөт. Демек алардыкы көбүрөөк. Өкмөт мүчөлөрү Казакстандын айыптоолоруна карата билдирүү даярдап жатканы маалым болду. Мындан тышкары Кыргызстан тарап чек арадагы кырдаал боюнча бүткүл дүйнөлүк соода уюмуна кат жолдогон. Эми 10 ноябрда бул уюмдун жыйынында мамлекет башчылардын көйгөйдү ачык талкуулашары күтүлүүдө. Анда Казакстан бийлиги тараптан болгон мыйзам бузуулар тууралуу сөз болору айтылууда. Азыр биздин өкмөт бул боюнча далилдерди топтоп жатыптыр. Бирок муну менен эле маселе чечилери күмөн. Мээрим Ташыбекова, Нурбек Капаров, НТС. Кыргыз-казак чек арасындагы абалдан улам жапа чеккен ата мекендик ишкерлерге колдоо көрсөтүү боюнча механизм иштелип чыгат. Бул тууралуу экономика министри Артем Новиков бүгүн маалымат жыйынында билдирди.
өкмөт мүчөсүнүн айтымында учурда ишкерлер ассоциациясы менен сүйлөшүүлөр жүрүп, анда жүктөрдүн ээлери тарткан чыгымдар боюнча толук маалымат даярдап жатат. Ошондой эле Новиков билдиргендей, 10 ноябрда бүткүл дүйнөлүк соода уюмунун атайын комитетинин отуруму болуп, анда кыргыз-казак чек арасындагы кырдаал талкууланат. Бул жыйында кыргыз өкмөтү чек арадагы жагдай боюнча атайына баяндама менен чыгат, дейт аткаминер. Эске салсак, чек арадагы абалы татаалдашкандан кийин Кыргызстан Евразия экономикалык бириндиги менен дүйнөлүк соода уюмуна кайрылган. Расмий Астана менен сүйлөшүү аракеттери болуп, жөө жүргүнчүлөр менен жеңил унаалардын өтүүсү бир аз жеңилдеген. Бирок оор жүк ташуучу унаалар боюнча жол картасына кол коюлбай калган. Биздин министрликке жүк ташуучулардан кайрылуу келип түшкөн. Биз өз кезегинде ишкерлер ассоциациясына кайрылдык. Учурда алар чыгымдарды эсептеп чыгышууда. Бизге маалымат берилгенден кийин гана анын көрсөткүчү канчалык экенин так айта алабыз. Учурда көмөк көрсөтүү боюнча бардык механизмдерди карап көрүүдөбүз. Ал ишкерлердин насыяларынын 3% төгүүдө жеңилдик берүү же башка жол менен көмөк көрсөтүү болушу мүмкүн. Анан биз бул кырдаал эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн макулдашуулардын негизинде тынч чечилет деген үмүттөбүз. Эки миң он төртүнчү жана 2015 жылдар аралыгында өлкөдө төрөттөн каза тапкан энелердин саны 148 жеткен. Мындай маалымат Бириккен Улуттар Уюму менен Кыргызстандын үй бүлөнү пландоо альянсы биргеликте жүргүзгөн изилдөөнүн жыйынтыгында келтирилген. Аталган уюмдар 2 жылдык статистиканы акушер-гинекологдор, анестезиологдордун жардамы менен анализдеп, ар бир өлүмдүн эсебин аныктоого аракет жасашкан. Анда кош бойлуу аялдардын көпчүлүгү толгоо маалында көп кан кетүү, кош кабат кезинде тиешелүү медицина кароодон өтпөгөнү жана өтүшүп кеткен илдеттери негиз болгон. Бир канчасы төрөтканага жетпей каза тапса, эки окуяда кош бойлуу аял өзүнө өзү кол салган. Ал эми былтыр өлкөдө 48 эне өлүмү катталса, быйыл 6 айда 22 эне төрөт учурунда төрөттөн кийинки мезгилде көз жумган. Кыш мезгилинде көмүрдүн баасы бир кыйла кымбаттап кетиши мүмкүн. Бул тууралуу тиешелүү адистер айтышууда. Акыркы бир ай аралыгында эле көмүрдүн баасы 20% кымбаттап 4,5 сомго жакындаган. Анын негизги себеби Кыргызстан менен Казакстандын чек арасында жаралган оор кырдаал. Кошуна өлкө көмүр экспорттоого чектөө киргизген. Буга байланыштуу биздин ички базарда атаандаштык азайып, ишкерлер отундун баасын көтөрүшүүдө. Ал арада экономика министрлиги быйылкы күзгү кышкы сезондо өкмөт көмүргө болгон бааны жөнгө сала турганын билдирди. Бирок ал кандай жол менен ишке ашат азырынча белгисиз. Себеби бул чараны колдонуунун механизмдери так иштелип чыга элек. Суук түшпөй жатып көмүрдүн баасы учурда 891 сомго кымбаттады. Мындан уламбы экономика министрлиги кароотунга болгон бааны жөнгө саларын билдирди. Аткаминерлер муну менен анын наркы башка жогорулабайт деп убада беришүүдө. Бул чечим акыркы бир ай ичинде эле көмүрдүн наркы 20% кымбаттаган үчүн кабыл алынган. Аталган отундун наркынын жогорулаштын бирден бир себеби Казакстан менен Кыргызстандын чек арасындагы жаралган оор кырдаал дешет адистер. Алчубуз азыркы мезгилде казак тарабы айтып атат, ушу биз өзүбүздүн вагондор жетишпей атат деп. Экинчиден ошол Казакстандагы эки нефти перерабатывающий заводдун ремонт болуп аткандыгына байланыштуу азыр алар өздөрү дагы ошо көмүргө көпчүлүгү ошо көмүрдү пайдаланып атышат. Ошон үчүн бизге поставка болбой атат деген ойду айтып атышат. Бирок жакынкы арада бул маселе чечилет деп биз чоң ишенимдебиз. Маалыматтар боюнча Кыргызстан үчүн күзгү кышкы мезгилге 2 миллион тоннадан ашык көмүр талап кылынат. Анын 450 миңи Казакстандан ташылып келинет. Бирок коңшу өлкө караотундун экспортуна чектөө киргизгендиктен учурда ал жактан ташылып келген көмүр жокко эсе. Бишкектин көмүр базарларында жергиликтүү өндүрүмдөр гана сатылып жатат. Баасы тоннасына 4000 сомдон жогору болууда. Тоннасына 4000 сомдон жогору болууда. Тоннасына 4000 сомдон жогору болууда. Постоянно делали, естественно.
Азыр мүшөгү 250 болот, тоннасы 4 болот. Анан эми картышта кандай болот? Аны мен деле билбейм. Казакстандан көмүр келбей жатканын эске алганда, жергиликтүү ген казуучулар элди отун менен толук камсыз кыла алабы азырынча айтуу кыйын. Анткени буга чейин өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу комитетинин маалымат кызматы кыргыз көмүр ишканасы тиешелүү иштерди аткарбагандыгы үчүн көмүр жетишсиздиги болушу мүмкүндүгүн эскерткен. Деген менен аталган ишкананын өкүлдөрү тартыштык болбойт деп ишендиришүүдө. Именно для населения. Жалпысынан алганда калкка 1,075,000 тонна көмүр керектелет. Учурда калктын 58% көмүр менен толук камсыз болгон. Албетте кыш түшкөндө көмүрдүн баасы жогорулаганы байкалат. Мурда көмүр кампалары толо болчу. Мындан улам көмүр көп экен дешчү. Азыр ишкерлер 50 тоннага чейин алып келип сатышат. Ал аз көрүнүшү мүмкүн, бирок көмүр бизде жетиштүү. Ген казылган жерде көмүрдүн баасы тоннасына 1200 сомдон берилет, бирок Кыргызстанда аймактарга жеткенче эле баасы жогорулап жатканы айтылып келет. Базар экономикасы болгондуктан көмүргө бааны көзөмөлдөөгө мүмкүн эмес дешет адистер. Андан да экономика министрлиги бул жолу көмүргө болгон нартты кантип жөнгө салары азырынча белгисиз. Болууда. Себеби анын механизмдери так көрсөтүлгөн эмес. Бирок тиешелүү адистер бир жуманын ичинде абал жөнгө салынарын айтып кепилдик беришүүдө. Рахат Жаныбеков, Аскат Ибраимов, НТС. Биздин жаңылыктар чыгарылышы ушуну менен соңуна чыгат. Биздин берүүлөр адаттагыдай эле НТС Чекит КЖ жана YouTube порталына да жайгаштырылат. Биздин каналдан алыстабаңыздар. НТС баарын көргүзөт. Сак саламатта туруңуздар. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатта калыңыздар.